Урматтуу «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму, сиздер көптөгөн адамдардын көйгөйүн элге жеткирип берип жүрөсүздөр, сиздерге Алла ыраазы болсун. Биздин дагы көйгөйүбүздү элге жеткирип берүүңүздөрдү суранабыз. Биздин 4 жаштагы кызыбыз Жанна 4 айдан бери лейкоз оорусу менен жабыркап келет. Кыргызстанда 40 күн химия коюлду, жыйынтык бербегендиктен высокий риск менен срочно Турцияга келгенбиз. Бул жакта высокодозный химиотерапия коюлуп жатат. Анализдерине карай профессор срочно пересадка костный мозг алмаштыруу керек деп жатат. Пересадка костный мозг аябай кымбат болгондуктан элге кайрылууну чечтик. Биз 100 000 доллар клиникага берүүбүз керек болуп турат. Урматтуу кыргыз элим, сиздердин жардамыңыздарга аябай муктаж болуп турабыз. Ушул кызымдын жакшы болуп кетүүсүнө, ушул ооруну жеңүүсүнө себепчи болуңуздарды, кайдыгер карабоңуздарды, Алла Таала ыраазычылыгы үчүн ушул кызыма жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат сиздерге.